Биз аябай кубанып, сыймыктанып жүрөбүз балабыз мененчи. Анан, мисалы, мен үчүн алтын болобу, күмүш болобу, коло болобу, жөнөкөй диплом болобу, айырмасы деле жок. Эң негизгиси ушул балам аман эсен ушул олимпиадага барып, олимпиадада колдон келишинче аракеттенип, кандай бир жыйынтыкка келди. Анан былтыры алтын медаль алган. Быйыл, мисалы, мен айтканмын балама: эми алтындан жогору медаль жок, бриллиант медаль аласыңбы, аракеттенбей эле кой десем, жок деп болбой, жок, мен ушул курама командабыз бар, ошол команда менен биз чогуу аларга үлгү болуп, мен аракеттенишим керек, жакшы даярданып, жакшы жазышым керек деп. Мына, кудай буйруп, бизге күмүш медальга ээ болуп келди. Балдар боюнча, мисалы, былтыры 29 балл алган болсо, быйыл деле 29 балл алган. Бирок эми, тилекке каршы, былтыркы 29 балл алтын медальга жетишкендик болсо, быйыл эми 29 балл күмүш медаль болуп калды. Бирок, мисалы, мен үчүн абдан сүйүнүп, абдан кубанып эле турам, бактылуу адаммын.